Экинчиден, кече Эмираттардан келген Паралимпиада комитетинин, Азиялык Паралимпиада комитетинин президенти Рашид Мырзаны кабыл алдым. Эми билесиз, мүмкүнчүлүгү чектелгендер. Алар көчөгө чыгып, тебетейин тескери коюп, акча сурап отурса болот, нанга депчи. Бирок ошого карабастан, ошондой ден соолугундагы кемчиликтери менен, үзүрлөрү менен машыгып, Кыргызстандын туусун бийик көтөрүп атат. Өзбекстанда, Казакстанда аларды каржылоо, кароону президент өзүнүн мойнуна алыптыр. А бизде каржылоо проблемасы бар. Ушуну биз да ошолордон өрнөк алып, балким көңүл бөлсөк, анткени алт санаман болсо мен муну айтпайт элем. Алар канча чоң ийгиликтерди жаратып атат, бул дагы бир чоң спорттогу алардын ийгилиги биздин имиджибиз экен. Ошону бир карап койсок, спорт комитети жана өкмөттү чакырып туруп, ушул маселени талкуулап койсок, анткени аларга берген жардамыбыз алардын батасы менен бир жашоодо да береке болот эле да. Кечээ көрдүм, бир жака баратканда спортсмендер чоң ийгиликтерди жаратып атат, бирок ар кимге кирип акча сурап жүрөт. Жол акымды төлөп берип койгула тиги бу депчи. Ошону бир суранайын дедим эле. Чоң рахмат.